Баткен облысынын 90 миңден ашуун тургуну облустун борбордук райондоруна жана шаарга эвакуацияланды. Баткен облусунан жана Ош облусунун Чоңалай районунан эвакуация болгон балдар менен мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды жайгаштырууда жергиликтүү штабтар менен иш алып барылууда. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министринин орун басары Нурдөөлөт Базарбаевдин айтымында учурда Баткен облусунун чек арага жакын жайгашкан райондорунан Сүрүктүү шаарына 3485 адам эвакуация болду. Анын ичинен 1862 балдар. Ал эми 413 улгайган адамдар. Алар социалдык мекемелерге, мектеп, балабакча, мечиттерге, ошондой эле жеке турак үйлөргө жайгаштырылды. Тамак аш менен камсыздалды. Жер-жерлерде ошол биздин жабыркаган, эвакуация болуп кеткен жарандарыбызды ошо жер-жерлерде тозуп алуу иштери, аларды жайгаштыруу, алардын ичинен ошо балдарды эң биринчи иретте мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызды ошол камсыздоо максатында ошол Баткен облусунда, Ош облусунун Чоңалай районунда ошол биздин кызматкерлер жергиликтүү түзүлгөн штаб менен абдан тыгыз иштеп атышат. Чүй облусунан келген, анан Бишкектен келген бүт жардамдарды ошол кабинет министрликтин начальствосу, начальник управлениялары келип ошол жерде башында туруп чогуу чара ушу күнү түнү иштеп атышат.